Ана тилим, эне сүтүм, сыймыгым, жашоом. Дал ушул тилде атам сүйлөгөн, дал ушул тилде энем сүйлөгөн. Чыңгыз Айтматов атабыз, Курманжан датка энебиз дагы дал ушул тилде сүйлөп, дал ушул тил менен бирге жашаган. Бул себептен бул тилдин орду мен үчүн башка, сыймыктуу жана дагы азыркы учурда ушул тилде сүйлөгөнүмө сыймыктанам.